Саптык чоңдуктардын методдору тууралуу айтып берейин. Метод деген бул эмне? Бул кандай бир типтеги объектилердин супер күчтөрү. Азыр айтып берейин тагыраак. Мисалы, мындай бир текст деген жаздыңыз. Бир текст, анан чекит upper деп атабыз. Баягы кластер тууралуу айтып бергенде көрсөтсөм керек эле. Кластерга кайталычы. Мына мо класс. Мындай бир string деген класс бар дейли. Саптык чоңдуктардын классы. Анын өзүнүн бир атайын методдор бар мо ичинде функциялар. Ал функцияларды эсиңизде ме мындай кылып чакырганбыз. Бул саптык чоңдуктарда так ушундай методдор бар. Мисалы тырмакча, чекит, upper деп коелу. Мисалы буну u тамгасын жаздырдык. U өзгөрмөсүн кечиресиздер. Мына print ошол u'нун ичине эмне кирип калды? Могу тырмакча upper деген бул эмне экен деп карап көрөлү. Upper десе бул upper case, демек жогорку регистрдеги текстке айландырып койду. Чоң тамгалар менен жазып койду. Мындай өзүнчө өзгөрмө жаздырбай эле түз эле могу принттин ичине салып койсок деле болот. Принттин кашасы ачылды, кашасы биякта жабылды, анан тырмакча чекит алып берди, тагы эле ошол нерсе чыгат. Ошондой эле lower деген бар экен. Келиңиздер дагы бир жолу могу кайталы. Могу print u дедик, бул upper чыгып атат. Эми ушул нерсени print u чекит lower деп коеюнчу. Lower деген бул эмнеси экен? Lower кайрадан кичирейтип койду. Мына биринчи могу чоң тамга менен чыкты. Аны эми кайрадан кичинекей тамга менен жаз десек, мына кичинекей тамга кылып койдум да. Ушундай методдору, саптык чоңдуктар методдору чекит upper деген сыяктуу жазылат. Могу жерге дагы бир жөнөкөй мисал келтирип коеюн. Мисал келтирейин. Мисалы 1 дедик, lower деп мында. Өзгөрмөгө улабай эле тагы эле могу тексттен кийин улап деле кетсек болот. Lower деп кичинекей тамганы азыр деле кичинекей кылып аттырмын. Анан мындай чоң тамга менен жазылган текст lower десек аны кичинекей кылып койду. Ошол эле сыяктуу lower иштейт. Анан кийинкиге өтөлү. Split. Split деген бул эмнеси экен? Мындай текст бар дейли. 4 сөздөн турган сүйлөм. Келиңиздер ушуну split кылып көрөлү. Split деген сөз өзү англис тилинен которгондо бөл деген сөз да, бөлүп жарып сал деген сөз. Демек муну print кылалы, муну консольго чыгаралы да. Print дедик. Эсек мындай бир тизмек чыгарып койдум да. Келиңиздер кайталы могу split методуна. Split деп туруп ичине эмне боюнча бөлөлү деген суроо берет. Бергенде биз мына боштук боюнча бөлүп кой дейбиз да. Могу текстти ортосунда, могу сөздөрдүн ортосунда боштуктар турат да. Ошондо ошондой боштуктар менен бөлүп койдум. Мисалы текстибиз мондай болчу дейли. Бул жерде мында плюс турат. Анан биз айтып атабыз, биз минустар боюнча бөлүп кой деп айтсак, минустар менен болгон жерлерди могу минусту алып салды, анын ордуна ошол боюнча анан сөздөргө бөлүп могу тизмекке киргизип койдум. Могу тизмек деген бул лист деген дайындар типи. Бул тууралуу мен өзүнчө айтып берем. Азырынча могу сплит тууралуу айтып туралы. Көрдүңүзбү, могу жерде кошуу болгон үчүн бул эки сөз ажыраган жок. Минустар боюнча ажырады. Бул жерге алып салалы, мындай кылып көрөлү. Бул да ажырап атат. Жакшы. Муну сплитти негизи көп эле колдонобуз жумушта. Абдан пайдалуу нерсе. Эми кийинкисине өтөлү. Join деген бар экен. Join дегени сплит сыяктуу иштейт. Жана андай тизмектер менен, бирок тизмек, мындай тизмек келди. Сплит болсо ажыратып атса, бул тескерисинче чапташтырат. Мунун
Синтаксы бираз бир кызыктай. Эмне менен ортосунда, сөздөрдүн ортосунда эмне коюш керек деген суроого жооп берип, мына эки тырмакчанын ичин жазабыз. Анан чек дейбиз. Анан join деген методду чакырабыз. Анан ал join деген методко ичине мондай тизмек салып беребиз. Мисалы сөздөр деп коеюнчу. Англисче ө тамгасы жок экен, ошончо сөздөр болуп калды. Сөздөр. Мына мындай өзүнчө массив келди да. Мына тизмек. Мына тизмекти алып чакага салдык сөздөр деген. Ал чаканы мына жерге бербедик. Же жана жазылгандай эле мунун ичине эле жазып койсок болот, түз эле чайырмасы жок. Кеттик энди. Мына 4 сөздөн турган сүйлөм деп мындай алып чаптап койдук. Бул жер жылдызча десек, анда жылдызча болуп калат. Албетте биз көбүнчө боштуктар менен коебуз да, сөздөрдү бириктиребиз да. Ошондой болуп койсок болот. Эми кийинкиси replace. Replace текстте бир символдорду табат. Анан аларды алмаштырып коет да. Азыр мына кызыктуу мисал, мына которулуп кетти, которулду деген сөздү алабыз, анын ичинде оолорду өгө айландырабыз. Анан ууларды үйгө айландырабыз. Анан print дейбиз. Print дегенде көтөрүлдү болуп калды. Мунун кызыктуу жери мында болуп атат, карасаңыздар, мен муну ала турайын. Моу метод өзү моу текст алат, ал текстти өзгөрткөн жок. Бул жаңы текст туу берип атат. Жаңы текст туу берип, анан аны монун ичине жазылып калат. Биз болсо аны чынжыр кылып улаштырып койдук мындай болупчу. Chaining деп коет англисче. Чынжырлоо. Моу туу берген нерсени ала калып эле кайрадан эле ошол нерсеге моу replace деген методду улаштырып айтып атабыз. Анан бул туу берген нерсе анан моу resultтун ичине кирди. Мондай иштеди. Үйлөр коюлган жок азырынча. Эми мындай алып койсок үйлөр коюлуп калды. Бул replace болчу. Replace ошондо кайсы тамганы өзгөртүш керек деген суроо болот берди. Анын ордуна эмне коелу деген суроого мындай жооп беребиз. Ө деген. Бул жерде мына ууну ал, анын ордуна үйүнү кой деп атабыз. Мына ортосун үтүр менен ажыратып атабыз, э? Бул replace деген методдун аргументтери. Эми find көтөлү. Find бул текстте изилген нерсенин эң биринчисин, ошо маанилүү жагы, эң биринчисин жайгашкан индексин берет. Бая индекстерди эске көрсөтүп бербедим беле? Мына индекстер. Мисалы, мына бир узун текст дегенде Т тамгасы эмнеге келет? Ошондо 9 деген индекс берип коет. Ошо Т деген тамганы издесекчи. Келиңиз ошо сөздү издеп көрөбүз. Анда кылып алайын. Кесинди дедим э. Анан result деген өзгөрмөтүп коеюнчу. Result барабар айтам. Кесинди чекит find мага моу Т тамгасын таап берди. Анан аны print кылдым. Result деп чыгардым. Resultты чыгарсам мына 9 дедим мен айткандай эле. Берди 2 Т тамгасы турат да. Ошондо экинчисин чыгарып атышы биринчисине чыгарып атышы. Ошондо маанилүү, ошого көңүл буруш керек. Бул издөөнү көбүнчө ошол текст чоң текстер менен иштегенде ошону колдонушат. Ошондо бул биринчи beginning деп муну баш жагын алсак, анан аяк жагына аяк жагын мисалы алдагы Т менен бүтсүн десек, анда ошол башынан баштап тияка чейин изде деп айтабыз да. Ошондо find методун могул жерден сурайбыз кандай эле деп. Азыр кое туруңуздар.
маалымат бер десек, мына бул кайсы текст substring, анан кайсы жерден баштайлы дейт. Издөөнү кайсы жерден баштайлы дейт. Эми мындай кылалы, муну азыр чыгарбай туралы, э? Анан end аягы дейли. Бул баш жагын таптык. Эми аягын табышыбыз керек. Ушу кесинди. Азыр түшүнүктүү болот, бир аз чыдай туруңуздар. Бул жерде 2 т турат. Мен ошо экөөнүн башын жана аягын тапкым келет. Мисалы. Find, бирок экинчи аргумент катары моундан башта дейбиз. Ондан кийин башта дейбиз да. 9'dan кийин баштасаң, ошондо табасың деп атабыз кийинкисин. Ошондо print башын тап, анан аягын тап, анан бизге көрсөт дедик. 9 анан 13 дейт. Азыр модерн индекстер карап беребиз. 13 туура келип атат. Эми мындай кылсак болот. Ушул баш жагын аягын алдык. Кесинди. Анан мондон баштап буга чейин текстти көрсөтүп бер десек, текст тысы желип калды, анткени могу чейинки дегенди билдирет да. Ошон 1 плюс 1 деп кошуп коебуз. Ушун текст болуп калды. Ошентип сиз кандайдыр бир сөздөрдү кесип алабыз да. Мындай бир аз оорураак болуп атат, бирок 2-3 жолу өзүңүз ушундай амалдарды жасап көргөндөн кийин көнүп каласыз, оңой болуп калат. Ушуну менен методдор тууралуу айтып бердим окшойт. Бул методдорду кантип көрүп алсаңыздар болот. Методдор тууралуу, бул методдорду мындай кыласыз. Print дейсиз. Ана бир текст жазасыз, айырмасы жок кандай, э? Аны болсо көтөргүлө. Питондун ичинде dir деген функция бар. Ушу dir'ге жедиресиз ушул текстти. Жедирсеңиз ушу стрингтерге, ошо саптык чоңдуктарга тиешелүү методдор чыгып калды. Ошолордун баарын өз алдынча отуруп алып көрсөңүздөр болот. Могу жерден башталган, могу кош сызык же бир жалгыз сызык методдорду, атрибуттарды карап эле алыңыздар. Могуларды карагыла, өз алдынча изилдеп Google'дан да издеп, өз алдынча терминалдан, ушу Python интерпретаторунан өзүңүздөр иштетип көрсөңүздөр болот. Мисалы count, мисалы C тамгасын 2 дейт. Ушул сыяктуу изилдеп көрүүгө чакырат элем.